Саламатсыңарбы? Силер менен мен, Сүйүндүк Маматкулов жана «Сырдуу дүйнө» телеберүүсү. 21-январь, кыштын ызгаар суугунда Бакыт Осмонканов өз үйүнүн жумушка деп чыгып кетет. А бирок кызыктуу факт: ал жумушсуз адам болчу. Бакыт Осмонканов кайсыл жака кеткенин биз азыр силер менен иликтейбиз. Биздин редакция Бакыт Осмонкановдун баардык тааныштарына чалып чыкты. Жыйынтыгында аны эч ким тааныбайт экен. Кимде, эмнеде, кайда, качан деген суроолорго жатыш жөндөмөсү жооп берет. Ал эми биз өзүбүздүн иликтөөбүздү улантабыз. Күбөлөрдүн айтымы боюнча, акыркы жолу Бакыт Осмонкановду «Партнер Нефть» май куюучу жайында высококачественный сотый бензинди куюп аткан жеринен көрүшүптүр. Бирок кызыктуу факт: Бакыт Осмонкановдун машинеси жок. Ал күнү көчөдө машинелер өтө көп эле. Антип энең дран айдай берчи. Бекчоро, Мирбек Иманбеков, Темир Назаров, Бакыт Осмонканов — бул адамдардын жоголгонунун себеби эмнеде? Кийинки чыгарылышта көрөсүздөр. Кар эриди, кар кетти, жердин бети көгөрдү. Ким айдады, ким септи? Бирок Бакыт Осмонкановду дагы деле эч ким көрбөдү. Саламатсыңарбы? Силер менен мен, Сүйүндүк Маматкулов жана «Сырдуу дүйнө» телеберүүсү. Биз иликтөөбүздү улантабыз. Биздин редакцияга биринчи чыгарылыштан кийин аябагандай көп каттар келип баштады. Аны эмне кыласыңар, жоголсо жоголду да. Ой, энең кодик гипке катышкыла, издебей эле койгулачы. Иши кылса баардыгы сарсанаа. Күбөлөрдүн айтымы боюнча, Бакыт Осмонкановду акыркы жолу «М Строй» компаниясынын сапаттуу жана ыңгайлуу баадагы батирлердин жанынан көрүшкөн. А жок, мен аны тиги Ош базар жактан көргөм. Атайын биздин телекөрүүчүлөр үчүн эксклюзив: биз Бакыт Осмонкановдун небрачный баласын таптык. Мен папамды төрөлгөндөн бери көрө элекмин, көрсөм айрым. Бакыт Осмонканов баптисттердин сектасына кошулуп кеттиби же болбосо ал лөлүлөр менен саякаттап кеттиби? Чынбы, жалганбы? Кийинки чыгарылыштарда көрөсүңөр. Тартпагылачы биякта. Ия, эй, биз деген керек болсо 91-жылдан бери бул программаны тартып атабыз. А не дей аласың? Керек болсо 91-жылдан бери бул программаны тартып атабыз. А не дей аласың?